кылмыш кылып туруп анан намазга жыгылсаң андай туура эмес да. Да бир жигит айтты, что намазга, жума намазга барсаң, тияка барсаң, же чөркөөгө барсаң, чокун тигинде мындай кылсаң, ошондо акылды үйрөнөсүң, ошондо жакшы жигит болосуң. Андай туура эмес. Если адамдын өзүнүн ички сезими жакшы болсо, ой Чокунса жакшы нерсе үйрөнөбү? идеалды болбойт да. Анткени мисалы, если өзүң, допустим, бир адамга кылмыш кылгың келсе, ал сенден да, сен кылмыш кылып туруп анан намазга жыгылсаң андай туура эмес да. Андай болбойт, ал идеалдуу эмес. Ал ар бир адамдын ички сезимден болот. Анан ата-энелердин жана тартибинен, ата-эне баккандан андай болбойт. Если сен өзүң кылсаң, өзүң жакшы жашагың келсе, жакшы окугуң келсе, жакшы кийим кийгиң келсе, ал өзүңөн да ата-энең сага постоянно эле ар дайым алып бере бербейт да, ата-энелериң деле каза болот. Алардын деле күнү өтөт. Анан сен ошонтип эле күтө бербейсиң да, мага алып берет, тинтип берет. Анан мен ошондо идеалдуу болом дейт. Ал туура эмес менин оюмча. Анда ата-энени укпаш керек экен да? Жок. Ата-энени укпай эле коюш керек экен анда. Жок, өзүңдүн дээриң менен жүрө беришиң керек да? Жок, эмнеге обязательно угушуң керек. Мо илгери жана Конфуций айтып кетпеди беле? Ошонун балдары, окуучулары мындай кылганда, окуучуларды нужно, награждать методом кнута и пряника дегенде, бул мындай да, если жакшылык кылса ошол адамды наоборот көтөрүп, бирдеме байлык, сыйлыктарды бериш керек. А если жаман кылса, ошол адамдардын эле арасынан уят кылып, кичине басындырып коюш керек да. Совсем эмес, кичине да, ошону туура болот деп айтам. Жаштар сүйлөсүн.